Саламатсыздарбы, урматтуу 10 жылдык, 20 жылдык бүтүрүүчүлөр! Бүгүн мен сиздерге сонун бир идея менен кайрылгым келип турат. Апрель аягы, май башталды. Баарыбыз мен бүткөн мектеп, мектебим менин эсимде, бүтүрүү кечесине эмне белек кылам деген суроолор башыбызда айланып жаткан кези. Андыктан мен сиздерге Гапыр Мадаминов агайыбыздын устаттык өнөрүнүн сырларын бөлүшкөн моундай 10дон ашык китептин комплектин сиз окуп бүткөн мектепке белек кылып берүүнү сунуштаймын. Кааласаңыз, бир мектепте мындай азында 20, 30, 100 мугалим бар, 1000ден ашык окуучулар бар. Ар бир китептен үч штуктан алсаңыздар деле, мектептин китепканасына белек кылып берсеңиздер болот, мугалимдердин колуна белек кылып берсеңиздер болот, 11-классты бүтүп жаткан окуучуларга белек кылып берсеңиздер болот. Бул биз башка нерселерди деле алып кое беребиз, бирок аларга караганда китеп алардын кийинки билим дүйнөсүнө аралашуусуна, а мектептеги мугалимдерге болсо ар бир сабагын кызыктуу өткөнгө жана бул жерде мугалим окуучуларга эмес, ата энелерге арналган дагы китептер бар. Ошол сиздердин мектепте ата энелер мектебин уюштуруу аркылуу жалпы коомчулукту билим баалуулугун түшүнүүгө жетелеген китептер комплектин белек кылып берсеңиздер болот. Биз кызматташууга, иштешүүгө даярбыз. Андан сырткары дагы да мага жардам керек дегендерге онлайн курстарыбызга жолдомо алып белек кылсаңыздар да болот. Андыктан ушу китептер жана курстарга мектебимди кантип кошомун деген суроо менен төмөнкү номерлерге кайрылып, бул бүтүрүүчүлөргө арналган акцияга катышууга чакырам. Маалымат бөлүшүүнү унутпаңыз. Сиз бүтүрүүчү эмес болсоңуз дагы, сиздин тааныш бүтүрүүчүлөрүңүзгө бул видео жарыяга ссылка берип коюңуз, сураныч.